Bir som alaylak biz, bir som. Kalk Adam niye arlaşıyorsun? Adam niye arlaşıyorsun? Ne arlaşmayız? Aksalı üstüne arlaşalım. Aksa gerek biz alağız. Sen ne arlaşıyorsun? Ya biz senden alışacağız, kanday seçen böyle. Sen o şeyde var bilen. Sen kaçtın, sen öyle kalacaksın. Ökbötөлө төртөн турбайсың. Бирөөң мойнуңа алды адамна. Бет каратып туруп эле мойнуңа албай атасың да. Birimiz жетпеді, дешчак акчабызды ала албай атабыз. Бирибизге бири ышылтап эле бербей атат акчабызды. Биздин кыргыздарда 100 кыргыздар бар. Бири да бир сом акча ала элек. Ушул объекттин ичинен тааныбайм деп койду. Мен сени тааныбайм, мен сени менен сүйлөшкөн эмес. А мен бул жерде 2 ай 40тан ашык бала менен иштеп атам бул жердечи. Мунун колунда. Бирок бул мени тааныбайт экен да. Кандай тааныбай калат бул мени? 2 айдан бери ушул жерде мехнет кылып атсам. Токтоп тур. Ушул жерде жүрсөм эртеден кечке. Мамлекеттик курулушка келип иштегенбиз, кайда калатканбыз. Биздин акчабызды бербей атат. 100 бала бар ушул жерде. Бирибиз акчабызды ала элекпиз ошо жерде мамлекеттик курулуштан. Акчабызды бербей азыр мына жааганда суукта карабай келдик. 2 ай болуп калды. Бирине бир ышылтат, бир сом акча ала элек, берилекпиз. Муш чоңдор үстү жактагылар карап биздин элге үнүбүз жетсе ушул үнүбүз. Биздин үнүбүз жетпеди, дешчак акчабызды ала албай атабыз. Бирибизге бири ышылтап эле бербей атат акчабызды. Шерик, Ислам, Тарел, Мирлан ушулар 4 болчу. 4 бири-бирине ышылташып акчабыздын 1 сом бербей атат да, кимиси алып аткан, кимиси берип аткан белгисиз. Şu ekte biz iştegenbiz. Mına Miрлан аке да бар болчу. Şu акчабызды бербей атат. Акчабызды бербей атат. 1,5 айдан ашык иштедик. Айлык деген опшу аванса эчтеке алган жокпуз. Бир дагы. Miрлан болсо Тарел көргөм дейт. Тарел Мирландан ала элекмин дейт. Иши кылып бизге акча бербей атышат да кыскасы. Биз дагы кыштын суугунда ушу айылдан келдик. Şu бала чака багалы деп жүрөбүз şu экте темселеп. Биздин кыргыздарда 100 кыргыздар бар. Бири да бир сом акча ала элек. Бирине ышылтап акчаны бере элек ушул жерде иштейбиз бардыгы. 2 айдан бери бири-бирине ышылташып даже аванс берген жок да бардыгы. Аванс ала элек. 1 сом акча алган жокпуз бардыгы. Могу балага жумушту бергенмин мен. Тарел Микрофонду такап койсун. комланга неме? Канатбек ул Тарелге жумушту бергенмин. 4-5 болупту. Мен өз экатаждын 2 уровень кылгам. Буга акчаны төлөп берген толугу менен. Бул балдарына жетпептир. Ал боюнча эмне көзү жөпөсүн. Тарелге жөпөсүн. Тарелге акчанын баарын берип койгон. О, мен бул Тарелге берип койгом. Менде бул Менен дагы далилдей аласыздар. Бар бизде болду. Булар о тергөөчүдө дагы ошо барып 3 миллион 344 миң алдым. Анан кийин миллион бирде келип миллион да тегереги. Ошону албадым деп атат. Ал боюнча күбөлөрүбүз бар бизге. Объемдорун баарын эсептеп бергенбиз. Эсептеп азыр прораб менен такташып берип алабыз. Аздаты. Ошентип берип койбойсуздар мында. Ооба, ошо мына азыр келдик ошого. Болду. Биз мындай деп атат да, бул жара менен келишим түзгөн, бул үлкөн буну тааныштырган. Ишти мен алып баргам мына бул жерде прораб бригадир болуп мени иштеткен булар. Бул жакта бүт сизди тааныйт. Булар мени тааныйт бардыгы. Прораб да тааныйт, начальник участка, мастер, ушул жерде бригадир балдардын бардыгы тааныйт мени бригадир болуп иштегенимди. Бригадирлер да бул экөөбүздү жөн гана тааныштырып койгон. Бул иштин мынчасына төлөйм, бул ишиңе төлөйм. Мен акчаны мынча берем, мынчасын бербейм. Башында мен силерди тааныбайм. Аягында келип мынчасын берип койгом. Эч кандай бир негизсиз чернөөктөрдү көрсөтүп ушундай эметип атат. Ал Октябрьский роудуга, Ленинский роудуда, Трудовой инспекцияда булардын берген кагазын жарабайт. Бул негизсиз, бул мыйзамсыз деп көрсөтүп атат ал жерде. Бул жерде жумушту эсептей турган болсок 2 миллиондой акча алган жокпуз. Баш этеги. Канча ушу балдарга березе болуп калдыңыздар эми? Балдарга ошол 2 миллионду бөлүп беришибиз керек да бардыгын. Ушул жерде. Кыштында сууктун суугуна карабай иштегенбиз ушул жерде. Biz başımızga jün çıkkanda ben işte жүргөнүм балдар. Men уксам. Мен бирдеген айтып өзүңөр тазалай бербегил анты аркаңарды. Жок, сиз угуңуз. Майлаганлык как болот? Акча болот. Мускулена болгон акча болот. Сен бекер каяктан жөн чан чөтөгөн. Сиз уксасыз мени. Мен угуп атам жана да угуп түшүнүп атам. Вот сүйлөй турун анда мен сүйлөп атканда. Анан акча төлөнбөй. Кандай акча төлөнбөйт экен? Сиз бир этаж кылып туруп, 2 этаждын акчасын алып атасызбы ошол жерде? Мен акча эмес 1 сом ала элекпиз, 1 сом. Каяктан акча 1 сом? Адам не аралашат? Не аралашпайбыз, акчаны үстүнөн аралашабыз. Акча керек биз алабыз. Же биз сенден алып кандай сейшен керек? Сен ошол жерде бар билең. Сен качтың, сен ойлоп калдың. Сен сүйлөй туруңуз. Сен кишиң жок. Сен аралашпаган туурабы? Сен жерде эч кандай сейшең жок экен. Сен бригадирсиң сен. Сен мына жерде бригадир эмессиң туурабы? Sen oyak var işin kılıyorsun işin. Şopursun mu dedi var işin. Şopursun mu şopurluk işin. Taksisин mi taksi işin. Maylı
Zekeler olsa arılaştır bana sen. Arılaş bağının gibi be. Biz aksala turan işimiz. Alağız biz aksanı. Sen yer yakta gereğin de yok. Билсеңиздер эмне үчүн ушу күнгө чейин ушу балдарды чогултуп же буларга наказание кылып же ошону доказать этип берип койгон жоксуздар. Доказать этип роодуда биз айтып атабыз ошону. А биз андан курста эмеспиз да. Балдарга Балдар кимдер билесиң? Сен группада барсыңбы? Группада чогуу эле жүрөбүз, бирок биз группада эмне акчага болгонун билип турасың да. Бул объектиге келе электенбиз. Буга объектиге биз 2 жолу келип кеттик ушу күнгө чейинчи. Те 21-чи Жок келип кетти, туурабы? 21 январь иш токтогон, жумуш токтогон. Кызматчылар бүт кеткен, жумушчулар. Биз ошо балдар менен түнү жолукканбыз. Жолукканда муну тарел эме ислам келбей койгон. Балдар менен жолукканда да келбей койгон. Түнү барганбыз о Кирконго. Чакырганбыз балдар менен биз жолугуп булар келбей. Сиз Мирлан Кошуевич сиз да. Субподрядчик сизби? Мен Баймурзаев. Баймурзаев Мирлан ака. Сиз Шерик Кошуевич сиз болду. Сиздер ушу эми ушул иштин аягына биргеликте чогуу чыгып бериңиздер сиздерден өтүнчө. Болду. Ким ак ийилет сымайт деп Кыргызстан бизда жакшы бар. Тынч иштейди. Монча адамдын милети деген куржат кырбайт да, аны ачкылы эч ким ачылып кете албайт. Сиздердин өтүнүч. Аягына чыгып бериңиздер, мына төртөңүздөр болот. 2008-жылдан бери болду акелерим. Жакшы түшүнөм. Рахмат сизге. Ушул жерде иштеп биз эмне акыбызды ала албай алдык. Бу жерде 4 киши турат, бирине бири шылтайт. Төртөөнүн ортосунда өкмөттө эмес акча, мына төртөөнүн ортосунда нер турат мына бүртү. Турабы? Өкмөт төлөгөн, мына төртөөң турбайсың, бирөөң мойнуңа алды да, мына бет каратып туруп эле мойнуңа албай атасың да. Бөлөк бирөөдө жок да акча, кана бу жерде кимде бар акча? Мына төртөөңдө да, мына төртөөң чукуштан жакшылап чукуш. Мына 4 киши чукушуп бүтө албайт да. Уят да мынага. Мен сураган суроом ушул аке. Могул жердеги адамдардын мээнетин калтырбай, мынаки бул жак айтканда туура 40 бала Кыргызстан болсок, тагы бир 40 бала мындай эле 80 баланын акчасы бар. Пакистанецтер бар, билесиз аны. Көрүп жүрөсүздөр, иште иштедик, бир ай иштедик, кол астында иштедик, баарын иштедик. Ошентип бериңиздер, ачык ачык бериңиздер. Укпай атат го. Мен роодуга апартта жазып берген, ошону полный тактап берип аяга жазганбыз. Биз да мунун үстүнө жазганбыз заявление. Потому что ушуларга бербеп. Ошо заявлениялардын айтында биз 2 ай күттүк да, монча карапайым элчи. Мына мыкте, мынаки акелер турат, мына акал келиңиз. Бул жак айылдан келди. Биякта жашай турган жилой дому жок. Кел квартирада, мына квартиранын акчасын бүгүнкү күнгө чейин бере албай карыз болуп жүрөт. Ошондо балдар келдиңер да бияка иштегеничи. Ислам менен сүйлөшүп келдиңер да. Исламды неге жетелеп келбей атасыңар? Акчаны неге алып бербейсиң бас? Объектте жетелеп күндө ушул жерде жүрөт ошолар. Иште кеткен жок. Биз бул жака Ислам аке менен мына ошол январдын 21-нде иш токтоду. Чогуу иштедик Ислам аке менен. Ошол январь ай до конца бүткөнчө жүрдүк. Чогуу жүрдүк. Неге аякта жүрдүңөр? Бияка келбедиңер. Келдик, 2 жолу келдик мына жерге. 2 жолу келдик. Мына биз келгенде жакалашып ушул жектер, мына менин көзүм күбө. Экөө жакалашып кетти. Биз анткени келдик бул жерден. 21 күн иш токтоду, биз 22-си келген жок, 23-і келдик. Келип өзгө жеке тииштүү. Мен ашык акча берип атам, мен. Бизге жеке тииштүү. Сиз уксаңыз, бизге жеке тииштүү. Өзүбүздүн шектеги инструменттерди алдык, кийим-кечектерди алдык, рабочийлерди алдык. Но работниктер келди. Ошондо биз чыктык. Ошондо келгенде, эгерде так далил болсо, эмне үчүн ушул жерден жакалаштыңар экөөңөр? Ошого жооп бериңиз. Жакалашып кеттиңер. Укпадык го. Документальный нерсе экен, айга урушпай талашпай эле жастарга көрсөтүүнү доказать этип койсоңуздар болмок да. Көрсөткөн азыркыдай эле укпайдык го, түшүнбөйм. Ошондо деле. Кел оюңузду айтыңыз сиз да. Жеке ишкер катары бир дагы мисалы бул 2 айдан бери силер какта жүрөсүңөр деп атат да. Бул биринчи башында бизди тааныбайбыз деп койду. Неге тааныбайбыз деп койду десе, көрсө биздин трудовой договорубуз жок. Негизинде бул юристтер менен кеңешип тааныбайм деп койсоң, акча ала албай калат алар деген негизде анан бул бизди тааныбайм деп койду. Сен далилдеп айт ошону. Юристтер менен кеңештимби? Не кылдым сен далилдеп айт. Ошол далил. Далилдеп айтпайсың мага. Тааныбайм деп койду. Мен сен тааныбайм жаңы айттым. ордо. Ушул объекттин ичинен тааныбайм деп койду. Мен сен тааныбайм, мен сен менен сүйлөшкөн эмес. А мен бул жерде 2 ай 40тан ашык бала менен иштеп атам бул жердечи. Мунун колунда. Бирок бул мени тааныбайт экен да. Кандай тааныбай калат бул мени? 2 айдан бери ушул жерде мээнет кылып атсам. Токтоп тур. Ушул жерде жүзө метрден кечти. Жок, сиз канча иштедиңиз? 1 айга жакын иштедиңиз. Бир ай иштедим ушул жерде. Мону көрдүңүзбү? Жок, көргөн жок. Көрбөсө дагы. Бизде иштегенин угуп мен билем. Аны мен иштебеди, тааныбады дебейм. Немеден көрдүм баа, түндө. Тааныбады дебейм, бирок потому что бу жерде келип ушул ислам неме тарел балдарды алып келип иштетип жүргөн. Кандай балдардын акча берип атканын билбейм, мен тарелге ошол баягы мен 2 этаждын толук акчасын берип бүткөм. Бар жок жерде даже Эки этаж эмес, ал жерде 2,5 этаж. Жок, ошону айтып атпайм. Бул 2 этаж деп атат, ал жерде 2 этаж эмес, 2,5 этаж. Бул мамлекеттики да, бул жер берге мындай төлөнөт, берине мындай төлөнөт эмес. Мамлекет бардыгына төлөп берет. Бүт
кылган кыймылыңа төлөп берет. Ташыган арматураңа Эки этажды толук бүтүргөн жоксуң. жок, андай эмес. Апалкасын неге Андай чечкен эмес. жоксуң сен азыр? Апаловкасын кантип чечесиң кубала берсең, иштен кетирип жүрсөң. Салбасак эмне кылып чечебиз? А? Кантип чечесиң апалов? Биз куюп эле кеттик. Куюп эле кетип Айтқан кетирсең. жокмун. Жок, кантип чечесиң Договор апалов? боюнча чечип бериш керек. Эки этажды мен төлөп койдум бугача. Жок, Төлөп кантип койсо бизге бериш керек да бул. Тура. Аны ушуну айтпайсың анда. Бул алсак сиз деп атат. Кана айтпайсың ушул жерге. муну айтып атпайлы, кана. Өзүңүз документалный чечпейсиңер анда ушул жерден. Айтқанын алып келе атабызган койбойсуңар. Кана документте, кана Документте бул документте көрсөтөбөйт. Документин көрсөтпөйсүң Мен роуду мен роуду мен Чорник телефон өчүрүп жатып алдым Е, мына чорникти көрсөтөрүп алып келбейсиң документ. Берген акчаны көрсөтпөйсүң. Как болот? Документалный көрсөт. Доказывай көрөм. Кайра бу чорникти көрсөтөрүң эмне керек? Алып келе факты көрсөтөм. Көргөзүп берип атам машага. Алдыңа роудуда мойнума алган жок. Ана башы деме роуду кара жүрүп мен соттошум. Жок, азыр бул роодуга да рооду деп эле азыр эле ошол жерден бүтүрөбүз деп аткан. Эми кайра роодуга деп атат мынакей. Же кагазы жок. Мага берген акчасынын кагазы жок болду да. Билемез 3 жерде роодуга, мына роодуда атасыздар, кайсыл роодуга өз алдыңарча барып атасыңар биз билбейбиз. Балдар турап чыгмай мен 2 жол бере албайм. Мирлан баке, жок биз 2 жол сурабайбыз. Бизге бир эле жол керек. Биз өзүбүздүн гана мегенеттерибиз болду. Бир эле жол биздин мегенеттер болду. Либо жерге барам. Жок, барыңыздар. Роодуга силер бардык деп атасыңар, роодуга Бергениңерди. Сиз тарайлы мойнуна кой же. Мойнуна кой бер кой. Кана. Жок, 12 алган деп эле бул бириңерге берген 1000 төлөп атасыңар. бул албаган. Сиз алган деп атасыңар. Азыр бул Кой берип койсоңар. Жок, алдым дейт. берген акчанын кана далили барбы? Иш деле көрсөтөбүз. Мына алган жок. койбой анда. Жок, берген акчанын далили барбы? Алганын койбойсуң мен. Мына биз иш кылдыкпы? Иш кылдыкпы? Эки этаждын ишти Жок, ошол кылдык. Эки этаждын Кана ошонун акчасын деле сурайбыз биз. Ошону бердим го мен сага. Биз ошол кана ошонун акчасы бизге толук төлөп бер. Кана көргөзүп болочу ошол жерден. Ушундай эле тетатын алып кел. Ооба. Сөйкө кылабыз да азыр меден эле кылабыз. Кана чыгарбайсың. Жок, ал бул тетет. Сен роодуга бердиң го тетат. Балдарга ар бирин аванса берсин. Ооба. Туурабы? Ооба, бүттүгүнө. Кимге канча өзүн бардыгын жазып бердим да. Ошоңо алып келип сөйкө кылдык го роодуда. Роодуда. Айырмачылык болбоду миллион сом. А? Миллион айырмачылык болбоду. Ошого күбө жазып бердик го. 3 миллион Ким 400 деген? миң Ошо ким деген көө? Ошону айтпайсызбы? Ким деген көө? Алишер бар. Айшер келген. Так айтсаңыз эми Миллион алгансыз сиз көрдүңүзбү? Миллион алгансыз. Немеде сен алып туруп түшүп кеттиң го. Мен мисалы 800 миң сом пул бер да, жана Мирлан эке машинеде. 600 мага бердиң да 200 алып түшүп кеттиң го. Жок, айырдан Мен ошону гана көрдүм, башканы башка. Жок, сиз айырдан 600 миңди алдыңыз да кетип калдыңыз го. Сиз бир түшүп кеттиңиз айырдан. Тарайыл деп мына. Моголар сен колуң, могу мен могу. Жок, могулар менин колум эмес. Мынакей алган акчалар меники мынакта турат. Ана могуларды каяктан жазып койгонсуз могуларды? Бул муну итогу, мергечен итогу. Итогу экен мына. Кенде да. Паспорт Могол кимдик ананы? Мо экспертиза салган чыгат да ана могу. Жөнүндө мындай да көрөлчү азыр. Көрсөтүп атышат да. Неге? Мыкен а сеники баш. Мына ошол эле. Паспорт, жаңы эле паспорт, эски паспорт. Демек, Тариел сен оюңча бөлөк бирөө кол коюп, ошол акчалар жазып койгон дейсиңби? Ошентип эле жазып коюшкан да булар. Мынакей азыр нерде деле? Кудайдан корккула, Жок, Кудайдан корккондо сиздер деле коркпойсуздарбы? Мамлекет менен деле силердики ооз-2 келишимби? Официальный кагаз түрүндө акча өткөнү бар да. Канча акча өткөнү ошону көрүшүбүз керек. Булар көрсөтпөй атат да эч кимгечи. Муногул иш канча турат, канча сом болот, ошол бул жеке ишкер да.